Кимде ким Рамазанда ыйман менен сообун Кудайдан үмүт кылып орозо тутса, кимде ким Рамазан айында Лайлатул Кадырды ыйман менен сообун Кудайдан үмүт кылып ибадат кылса, өткөн күнөөлөрүнүн баардыгы кечирилет дейт. Рамазанга жетүү, Рамазандын бизге келүүсү бул улуу бир ниамат. Кабир мин Аллахи Таала, Аллахнын берген бир чоң мүмкүнчүлүгү. Хатта иннал абда би булуг Рамазана ва сиямаху ва киямаху يسبق الشهداء في سبيل الله الذين لم يدركوا رمضان. Чындыгында бул Рамазан айы өзгөчө бир мүмкүнчүлүк. Пенде Рамазан айында орозо кармап, Алла жолунда шахид кеткен пенделердин даражасынан да жогоруга чыгат. Алла жолунда, дин жолунда өлгөн адамдардын сообуна эч кимдин сообу жетпейт. Бир гана орозо туткан, Рамазанда ибадат менен өмүрүн өткөргөн пенделер мына ошол шахидтерден дагы жогорку даражага жетет экен.